şu birinci yolu Çin'den ile mamda konkurenttir çıvatat. Bu şaylığın güçlü konkurenttir. Bu şaylığın bağısı da öte çoğuru. Bizden şunda stabildülük yok zamanda uşul şaylığı kayta daha bir yolu bizden stabildülüktü bektip elge olsa işenimde tuğdurup buna Kırgızstan'da aldığa Türk çıkarıktı. Biz bozu buna bir gönde şaylığı yoktu. Biz bozu şaylığı ötkörü atavuz. Hem şu şaylığın cintiğinde adaletli şaylığın cintiğinde küçtü adam geldi degen bu Çin ile öte çoğuru bu bazı bunday nesenin. Dünya yüzünde uşun töre cilu adat da sayısı prosesler. Anan Orta Asya'da bizde calan uşu, bizde bolu adat şunday proses. Men uşun için oylu adam sizler barınızlar onu seyze atasızlar. Biz bolsa öte seyze atasız. Bizde le uyda oturuyorsak calaş atırlar bizge. Ama işten bari bütü mınayım. İştegen barını iştep koyduk. Azır bilgenlerin cazarsın degende. Bırak biz öyle vatandaş mına Kırgızstan'dan geleceği, Kırgızstan'dan stabildülüğü biz için de öte onda gerekli bağlanırsa. Men öyle mına biz bir aydan beri işte vatandaş. Ay sayın, cuma sayın biz çoğul vatandaş. Өткөндө биз чогулганда жибертирсиз дагы бир Кайрат именно кимени Осмоналиевте и Гүлнара экөө келишти. Абдан жакшы жооп беришти, көп суроолор болду. Биз түшүндүк, деле мындай площадка жок экен, бүгүн аянтча жок экен, ушу шайлоо жөнүндө сүйлөшө турган. Абдан мындай бир деталдуу түрдө кандай проблемалар бар. Эмнеси андай эмес болот, мындай эмес. Могу журналисттин баарына рахмат. Булар мына силерди уктабай аркаңардан жүрөт, ошо жерде баарын көрүп турат. Кайсынысы туура, кайсынысы туура эмес жазылып атканы. Бүгүн ошо күнүгө эле биз эрте менен турсак эле шайлоодон башталат, кечинде шайлоо менен бүтөт. Ошондой заман болуп атат. 15'ине чейин биз мына баарыбыз чыдап келе жатабыз. Бирок бир нерсе мындай белгисиз болуп атат. Ушу экинчи повторный шайлоонун срогу белгисиз да. Ушуну силер эми шайлоо комиссиялары мындай бир закон ченемдүү кылып туруп башка органдар менен бирге чечишиңер керек да ушуну. Биздин коомго айтыш керек да. Бул болсо баягы биздин авторитардык системанын инерциясы болбойт экинчи тур деген маанидеби? Же болбосо балким бийлик биринчи эле турдан алып кетебиз деген негизинде иши кылып мына повторный шайлоонун ошонун мөөнөтүн айтышыңар керек сөз. Бул да бир демократиянын бир белгиси, бул да биздин мына келечегибиз туруктуу, саясий процесстин туруктуулугун көрсөтө турган бир ушу ченем деп айтат элем. Бизде бир топ эле бир абдан мындай бир чукул абдан курч бир маселелер бар, ошолор менен биз келдик. Мен ойлойм биздин максаттарыбыз силердики да биздики да бир. Биз ушунун баарын көрүп кетип, угуп кетип, бизде элге барганда, эл менен сүйлөшкөндө бизде ошону айта турган адамдарбыз. Мына биз ушул шайлоо ишенимдүү өтүп кетсе, адилеттүү болсо дегенге көзүбүз төр. Анан мына биздин коомдо атактуу белгилүү адамдар бул жерде. Мен баарына ушу кайрылат элем. Суроолоруңузду азыр ушу берсеңиздер болот эле. Биз ушу эки жолу чогулдук, эки жолу ошол эле суроолор кайта кайта эле чыгып атат. Силердин телевидениядан да сүйлөгөндөрүңөрдөн биз ушу суроолорго жооп таба албай атабыз. Өзгөчө сиздин оозуңуздан угайын деп биз кызыктарбыз.